Салам, туугандар! Кечки базар, машина базар. Байланыш номерлери: Honda Odyssey, Matiz, 120 000 сом. Байланыш номерлери, 2005 жылкы. Гольф, 130 000 сом. Тартпай эле кой деп суранды. Матиз, 180 000 сом. Байланыш номерлери. Ауди С4, бул жерде талашып жатышат. Азыр гранатасы да жок, я не знаю, раззакта штейк, штейк. Штейк деп атат. Эртең мен сага чалганда. 3800 доллар дейт, 3800 доллар. Автомат коробка, Ауди С4, 91 жылкы. Эй, оңдоп берем деп атам, мага дешевле выйдет. Машина мыкты деп жатат. Берип атам даже. Нексия экинчи поколениясы, 2011 жылкы, 200 000 сом дейт. Срочно байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Ичи көрүнбөй жатат. Чириги жок, таза дейт. Кимдерди кызыктырса, кимдер издеп жүрсө, чалыңыздар. Буну Lexus кошпой эле коеюнбу? А, все, все. Кайра кошуп кой деди. 2006 жылкы, 8000 доллар сурап жатат. Байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Салон жактарын көрсөтө турган болсок, полный электропакет, аябай караңгы болуп жатат. Азыр мен бул жака деген свет жагын жаңызды, свет жагын арт жагы дагы көрүнүп жатат. Хорошо, все, байке. Кийинкиси болсо Степваген. 4700 доллар. Байланыш номерлери, жылы жазылбаптыр. Mercedes Benz, 3100 доллар. Байланыш номерлери, 97 жылкы. Matiz, 150 000 сом, 155 000 сом. Mazda, 3500 доллар, 2003 жылкы. Седан кузову экен. Спринтер, 98 жылкы, 2.4, 2.9, 5300 доллар. Кимдерге? Дизель мотор, TD, TD. Rexton эмес экен, TD мотор дейт. Бензин, солярка. Кийинкиси болсо Mercedes дизель, 120, 111, 211. Байланыш номерлери. Honda Avancer, 3700 доллар. Мына, достор, сиздер үчүн кечки убакытка чейин тарттым. Видеолордун аягына чейин көргөнүңүз үчүн сизге чоң рахмат. Лайк басып, подписка болуңуз, тааныштарыңыздарга жөнөтүңүз. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуз. Бүтүрөйүн дедим эле, байке суранып калды. Kia 2001-жылкы, 150 000 сом сурап жатат. Байланыш номерлери. Окончательно 150 дейт. Байке дагы суранып калды. Honda Odyssey 300 000 сом, байланыш номерлери, 96-жылкы экен. Мына, достор, ушундай машина базар болду. 07, 160 000 сом дейт. 2010-жылкы, байланыш номерлери. Пробка, көптөгөн машиналар сатылды, сатылган жок. Ушунча келгенден кийин тартып кетейин деп көбүрөөк аракет кылып жатам. Daewoo Nexia экинчи поколениясы, 2008-жылкы, договорный дейт. Байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Мына, достор, видео аяктап калды. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар. Сиздер менен Кыргыз Авто Машина YouTube каналы болду.